Баарыңарга салам, достор! Бүгүн сиздерге үч түрдүү скриншот кылганды көргөзөм. Кеттик. Алгач, баарыбыз билгендей эле, биринчи скриншот: кнопка питания менен үндү азайтуу кнопкасын басып турабыз. Бул биринчи скриншот. Экинчи скриншот: манжабыз менен экрандын өйдө жагы менен ылдыйга тартабыз. Бул экинчи скриншот. Үчүнчү скриншот, бул кызыктуу скриншот. Настройка бөлүмүнө киребиз күйгүзүш үчүн. Аны ылдыйда расширенные настройки, функция кнопка, частичный снимок экран. Бул жакта эң үстүндөгү үч палецти экранга коюп басыш керек. Көрсөтсөк, мындай болуп көрсөтүлөт. Басып турабыз. Бул жакта скриншот кылыш үчүн төрт бурчтук скриншотторду жасасак болот, мындай каалагандай. Андан кийин өзүбүз каалаган формадагы кийинки скриншот, бул тоголок же овальный скриншоттор. Сиздер менен Ми Kg каналы болду. Катталып кеттиңиздер.